Эми өлүктү тактайга койдук, кийими чечилди, эмне кылабыз? Аны жуулат дейт. Өлүк жуулат, жууган кезде оозу жана мурдуна суу алынбайт, тырмагыны кыскартылбайт, чачы таралбайт дейт. Чачы таралбайт дейт. Кыскасы бул сүйлөм ичинде бир канча маселе баяндалган. Биринчиси, өлүк сууда табылган болсо дагы жуулат биздин маса боюнча. Эсиңизден чыгарбаңыздар. Суудан өлүктү табып чыктыкпы, баары бир жуушубуз керек. Ошондой эле сасып кеткен болсо дагы эмне кылат? Сууду агызып коебуз. Кол тийгизүүгө мүмкүн эмес болсо, сууду агызып коебуз. Бул бир. Экинчи маселе, жуулуп жатканда кайсыл жерге чейин денесинин жабык болуусу тууралуу. Кайсыл жерге чейин денеси жабык туруш керек. Себеби өлгөн тирүүнүн аврат жери бар, ошол аврат жерди өлгөндөн кийин дагы караганга мүмкүн эмес. Эми канча жерди жабылыш керек? Бул маселе тууралуу алымдарыбыздын ортосунда кайчы пикир бар. Өлүктү жууп аткан кезде канча жерини жабыш керек? Кээ бир алымдарыбыз айтат, аврат галиданы гана, жанагы уят мүчөлөрдү гана эмне кылат? Жабат дейт. Бирок кээ бир алымдарыбыздын көз карашы боюнча киндиктин астынан тизенин астына чейин жабылат дейт. Мына ушул пикирди алабыз. Кыскасы, өлүктүн эмне кылат экен? Жууп аткан кезде киндиктин астынан тизенин астына чейин анык эмне болуш керек? Жабык болуш керек. Үчүнчү бул жердеги маселе, жууган адам колуна эмне кылат? Чүпүрөк оройт. Билесиздер, истинжа кылуудан астында чүпүрөктү оройт да, анан төртүнчү маселе истинжа кылдырат. Истинжа кылдырабыз, кадимкидей истинжа кылат, уят мүчөлөрү эмне кылат? Жана парда жабылган абалда колу менен эмне кылат? Бир сыйла суу куюп, ал жерлерди жуат. Истинжа кылып бүткөндөн кийин эми даарат алдырат. Даарат алдырган кезде, эгерде балагатка жеткен киши болсо, балагатка жеткен болсо, даарат алдырабыз. Бирок даарат алдырган кезде тирүү менен өлүктүн ортосундагы жуунуунун айырмасы, даарат алдырган кезде тирүү эмне кылат? Биринчи колун жуат. Ал эми өлүктү бетиден жууш башталат. Биринчи колдору билекке чейин жуулбайт. Кайсы жерин жуат экенбиз? Дароо эле бетин жуабыз. Бетин жууп, анан эмне кылдык? Оозу мурунга суу алынбайт деди го китебибизде азыр. Бирок эмне кылат? Бизде ушундай китептерде келет, ошол колуна чүпүрөктү оруп алып, анан ошол оозу мурдуна бир сырамдай салып, эмне кылат? Жышылап, тазалап коет. Суу куйбайсыз, бирок эмне кыласыз? Суулап туруп, ошол оозу мурдуну тазалап коесуз. Даарат алдырган кезде, бетини жууганыңызда. Андан кийин эмне кылдык? Кадимкидей даарат алдырабыз. Башына мас тартабыз, буттары жуулат, баары бүтөт. Бүткөндөн кийин сол капталы менен жаткырылат. Сол капталы менен жаткырылып, оң капталыны жуабыз. Жууган кезде башынан аягына чейин 3 жолу суу куюп чыгабыз. Ошол тактайга, астындагы тактайга суу жеткенге чейин 3 жолу башынан аягына чейин оң капталын эмне кылабыз? Башынан аягына чейин жууп чыгабыз. Андан кийин сол жагын ушинтип жуабыз. Оң жагын кайтарып, сол жагын үстүнө кылып, 3 жолу башынан аягына чейин жанагындай эмне кылабыз? Сууду куюп, жууп чыгабыз, суу тактайга жеткенге чейин. Болду. Анан үчүнчү абал эмне десе, андан кийин кичине отургузушат. Мындай тургузуп, жөлөп туруп, анан ичини бир аз сылайт. Ичини мындай акырын жумшак сыласа, сылайт. Эгерде бир нерсе чыкса, ошол жерди гана жууп коет. Кайра башынан жууудун эмнеси жок, кажети жок. Андан кийин китебибизде айтылган эмес, бирок китептерибиз кээ бир китептерибизде келет, мына ушул менен амал кылышыбыз керек. Бизде 3 нерсени гана айтышат да. Оң капталы менен жаткырып бир жуат, солу менен жаткырып бир жуат, анан жөлөп туруп, дагы бир сыйла жууп коет деген сөз бар. Бирок бул жерде дагы 4-нчү нерсе бар. Кайра оң капталы менен жаткырабыз да, башынан аягына чейин дагы 3 жолу суу куюп чыгабыз. Эмне үчүн? Жанагы гусулдун башталышы оң жактан, бүтүшү дагы оң жактан болду да бул жерде. Ушундай бүтүрөбүз кыскасы кайра. Жууп бүткөндөн кийин эмне кылабыз? Андан кийин кургактайт, кадимкидей. Полотенцени алып туруп, таза чүпүрөктү алып кургактайт. Андан кийин кепин тууралуу эми төмөндө келет. Эми бул жерде дагы бир маани бере турган маселе, эгерде аял өлсө, аны күйөөсү жууа албайт. Даже кармаганга дагы эмнеси жок, укугу калбай калат. Түшүндүңүзбү? Эгерде аял өлүп, аялдар жок болсо, анда махрамы колу менен не кылат? Таяммум кыла берет. Колу менен, колуна эч нерсе оробой эле бир махрам ага иниси таяммум кылдыра берет. Ошондой эле күйөөсү болсо, күйөөсү да эле не? Колуна эч нерсе оробой эле таяммум кылдыра берет. Ал эми эгерде такыр эле махрамы жок,
köyü жоқ болса, анда бөтен киши не кылат? Колуна чүпүрөк ороп алып туруп, жанагы аялды таямым кылдырат. Себеби эркек аялды эмне кылбайт? Жууга укугу жок. Жана чыканактарына дагы ошол таямым кылдырган кезде чыканактарына дагы жанагы бөтен киши эмне карабаш керек болуп калат. Ушул эле акыбал эркектерде дагы болушу мүмкүн да. Эркек өлүп калып аялдардын арасында ошондой болсо, аялдар эмне кылат? Таямым кылдырып коет да, эркекти жаназа окуп жерге берилет. Хоп, 8-чи маселе бул жерде айтыла турган. Ошол жуучу дарат менен болуусу жакшы. Жана жуу аткан киши өзү дараттуу болуш керек. Мына ошондуктан эгерде жуучу жунуп киши же хайз болгон аял же капыр боло турган болсо, китептерибиздин кээ биринде бул макрух болот деп келет. Таза адам, дараттуу адам кириш керек дейт. Бул сүйлөмдө айтылган 9-чу маселе эмне дедик? Ооз жана мурдуна суу алынбай, жуулбайт дедик, а? Бирок эмне кылат дедик? Колго чүпүрөктү ороп алып, бир сыйра ооз мурдун тазалап коет. 10-чу маселе бул сүйлөмдөгү. Чачы таралбайт, тырнактары алынбайт, колтуктун жана киндиктин түктөрү тазаланбайт. Ушундай эреже. Ошо кандай бөлгөн, ошентип жуа беребиз. Wa yuj'alul hanutu ala ra'sihi wa lihiyatihi wal kafuru ala masajidihi. Hanut degeni bul bir tür misk. Mına ошондой мискти алып туруп эмне кылат? Башына, сакалына неметип сүртүп коет. Эми кафур деген дагы бир тür миск бар. Муну саждада кайсыл мүчөлөрү жерге тийсе, ошол мүчөлөргө сүртүп коет, эгер бар болсо.